азыркы океандай толкуп ташкан маалымат коому, илим менен техника фантастикалык темп менен өнүккөн жаңы технотрон коому деп аталган доордо жалаң заманбап билим алган адамдар гана өлкөнүн учурдагы абалын жана келечегин аныктай турганын түшүнгөн мамлекеттер билим берүүнүн бүгүнкү жана эртеңки гана күнүн ойлобостон узак мөөнөттүү келечегин, стратегиясын ойлоп ошого жараша аракеттер болууда. Ушуга байланыштуу өлкөбүздө билим берүү багытында жогорку деңгээлде көңүл бурулуп, бала бакчадан баштап жогорку окуу жайларга чейин билим берүүнүн сапатын жогорулатууга абдан чоң аракеттер башталды. Себеби терең билим ээси болгон жаштарыбыз өлкөбүздүн ар кыл тармактан өнүгүүсүнө олуттуу салым кошорун баардыгыбыз билебиз. Мезгилдин талабы болгон санариптештирүү жана жасалма интеллекттин өнүгүп жаткан учурунда биз өнүккөн өлкөлөр сыяктуу билим берүүнүн ар кыл ыкмаларын үйрөнүп, келечекке кадам таштоо максатында билим берүүнүн сап башында турган Америка, Сингапур, Финляндия, Түштүк Корея, Кытай, Япония, Германия сыяктуу өлкөлөр менен тажрыйба алмашуу максатында кызматташууну жигерди улантып жатабыз. Урматтуу стипендианттар, бүгүн биз сиздерди мыктылардын мыктыларынан көп жылдар бою талыкпай билимге болгон умтулуусун далилдегендерди сыйлап отурабыз. Президенттик стипендияны алуу бул сиздердин эмгек үчүн татыктуу сыйлык гана эмес, сиздерге жүктөлгөн ишенимдин жана жоопкерчиликтин белгиси. Бул стипендия урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун демилгеси менен 2022 жылдан бери ишке ашырылып келе жатат. Белгилеп кетсек, 2022 жылы 11 талапкерден 8 стипендиант, 2023 жылы 36 талапкерден 11 стипендиант, ал эми быйыл 2024 жылы жалпы 149 талапкерден 27 стипендиант талданды. Сиздер ушул тандалгандардын арасында болуп, стипендияга ээ болдуңуздар. Бул стипендия өзгөчө мааниге ээ, ал сиздерге дүйнөнүн эң мыкты окуу жайларында окууга, эң алдыңкы изилдөөлөргө аралашууга жана баа жеткис тажрыйбага ээ болууга уникалдуу мүмкүнчүлүк берип жатат. Бирок бул тажрыйбанын негизги максаты жеке өнүгүү гана эмес, өлкөбүзгө пайда алып келүү экенин унутпаңыздар. Биз сиздерге болгон ишенимди актап, мекенге жаңы билим, идеялар жана көндүмдөр менен кайтып келет деп ишенебиз. Сиздердин илимге, технологияга, экономикага жана башка чөйрөлөргө кошкон салымыңыздар мекенибиздин өсүп өнүгүшүнө кубаттуу өбөлгө болот деп ишенебиз. Бул стипендия эң таланттуулар эң мыкты билим алып, андан кийин аны элибиздин жыргалчылыгы үчүн колдонсун деген максатта түзүлгөн. Сиздер биздин улуттун өнүгүшүн аныктай турган келечектеги лидерлер, новаторлор жана адистер болуп саналасыздар. Чет өлкөдөн алган билимиңиздерди жана тажрыйбаңыздарды мекенге алып келип, өлкөбүздү бекемдеп, анын туруктуу өсүшүнө шарт түзүшүңөрдү күтөбүз. Сиздердин окууңуздарга ийгиликтерди, ачылыштарды жана албетте өзүңүздөр көздөгөн бийик максаттарга жетишиңиздерди каалайм. Ушул жылдар сиздердин кесиптик өсүүнүн гана жылдары эмес, потенциалды толук пайдалануу жылдары болсун. Сиздердин кайтып келишиңиздерди жана биздин коомго алып келе турган өзгөрүүлөрдү чыдамсыздык менен баарыбыз күтөбүз.